Саум араб тилинде сама ясум, имсак, кармануу деген сөз. Курани Каримде айтат: «Инни назарту лиррахмани саума», мен Кудай Таалама орозо тутканды назир кылдым деген аят келет. Бар эменеке башка бир. А имсак калам, сөздөн орозо тутканды, бул кармануу деген маани, орозо деген. Демек, мен сүйлөбөйм деп айттым элем деген маани. Имсак — кармануу, орозо араб тилинде соум, кармануу деген сөз. Шарияттачы? Шариятта имсакун анил жимаи. Орозо шариятта жимадан, жыныстык байланышта болгондон кармануу. Идхали шейин батнан лаху хукмул батни. Ошондой эле ичке бир нерсе киргизгенден сактануу, ошол ич өкүмү болуш керек дейт. Анткени ич деп мурдуңа суу кирип кетсе, оозуна кирсе бузулбайт, оозуңа суу кирсе бузулбайт, кулакка суу кирсе бузулбайт эмеспи, урматтуу бир тууганым. Демек, ичке кирет дагы, ошол ичтин ич деген өкүмү болуш керек. Бул деген кекиртекке кириш керек, бул деген ичегилерге кириш керек, бул деген ашказанга кириш керек. Мисалы үчүн, үкөл сайып туруп, бул жака сайсаң, ичке кирди үкөл, бирок ич деп эсептелбеген жерге кирген үчүн орозо бузулбайт. Жан башыңа үкөл сайдың, бузулбайт. Кечээ мулла Умар келди эмеден, Райвандтан, ошо биздин бүт Райвандта окуган Максат дамла, башкалардын баардыгын окуткан. Келди, келсе айтып атышат: «Мына молдо Умар айтып атат, үкөл орозону бузбайт», — деп. Анан мен буларга 5 жыл мурда айткам. Анан бирок Чубак ажы айтса, кичине ишенич кыйыныраак болуп калат. Анан молдо Умар айтса, баардыгы ишенип атат. Акыйкат ушундай, урматтуу бир тууганым. Акыйкат каерде окугандан карабай, акыйкат чыга берет. Үкөл дааратты бузбайт, и даарат дейм, эмени, жанагы орозону бузбайт. Анткени орозо качан бузулат? Ич деп, жооф, көңдөй деп эсептелген жерге киргенде орозо бузулат. Мына айтат бул жерде, бул эме, Ибнул Хумамдын эмеси, аныктамасы: ич деп эсептелген ичке киргенде же жыныстык байланыш болгондо орозо бузулат. Минал фажр илал груб, таң аткандан күн батканга чейин. Ан нияти, ниет менен дейт, ниет кылыш керек. Анан жөн эле жыныстык байланыш кылбасаң, жөн эле ачка калып калган болсоң, сени алып барып бирөө бууп байлап койду, столбага турасың эртең менен кечке чейин, ниет жок сенде, жыныстык байланыш кылган жоксуң, эчтеке жеген жоксуң, ичкен жоксуң, ал орозо эмес. Сага ниет дагы керек. Демек, ниеттен дейт. Мына ушул, урматтуу бир тууганым, орозо. Бул исламдагы үчүнчү рүкүн. Орозонун пайдасы, урматтуу бир тууганым, пайда, пайданын артынан пайда. Биринчи пайдасы: бул адамдардын нафсин сындырат. Бизде эреже бар: эгерде нафс ачка калса, адамдын калган мүчөлөрү тоет деген. Эгер сен тамак жебей койсоң, ачка орозо кармай турган болсоң, колуң тоет, көзүң тоет, бутуң тоет, зына кылбайсың деген сөз да. Эгерде нафс тоюп калган болсо, калгандар ачка калат. Курсакты катуураак тойгузсаң эле, эмне, аяка бияка баргысы келип калат. Өзбек ажынын бир жакшы сөзү бар. О энтал Эрмечөлдө бир боз үй бар имиш. Анан кийин бир абышка чарчап чарчап, жамгыр жаап, үшүп, тоңуп, байкуш чылбырын байлай албай зорго келип, астта бир келин бар экен. «Эй, келиним, чай бер, суу бер, үшүп атам», — десе, келин айтат экен: «Эркектер жамансыңар силер, киргизбейм үйгө». «Эмне киргизбейсиң?» «Силер жамансыңар, силерге чай берип, кургактап койсоң эле, курсак тойгондон кийин төшөккө сүйрөй бересиңер, мен киргизбейм», — десе, «Эй, кантесиң, келин, мен үшүп атам, мен абышка болсом», — дептир. Анан макул деп киргизиптир. Анан ага курут кылып бериптир, чай бериптир, кийимин кургактаптыр. Анан абышканын курсагы тойгондон кийин: «А, кызым, баягы эмне деп айтып аттың эле?» — деп айтат имиш. Анын сыңарындай адамдын курсагы тоюп калганда, калгандар ачка калат экен, урматтуу бир тууганым. Ошон үчүн кээде ошол нафсты ачка калтырсаң, калган тоет экен дагы, анан Кудайга жакыныраак эмне болуп каласың. Анткени адам көп сүйлөйт. Качан? Курсагы ток болгондон адам көпкөндөн көп сүйлөйт. Телефондон ушак айтып аткан, башка кылып алган. Эгер курсак ач болгон болсо, адам сүйлөгөндөн калат. Адам курсак ач болгон болсо, көздөн ал эмес, адам курсак ач болгон болсо, уйкудан да калат. Давай, бүгүн ужин жебей уктап көргүн эле, тагашка турасыз сөзсүз түрдө. 6дан тамак жебей кой, тахажуд даяр. Саат 12де беш бармак жейсиң, учаны кошуп алып, сага багымдат дагы жок калат. Ошон үчүн эмне, нафсти бир аз ачка калтырсаң, Кудай Таалам сага эмне, урматтуу бир тууганым, жакшылык берет дейт. Ошондой эле адамдын нафсисинин жанагыдай бир ач болуусу менен адамдын мүчөлөрүнүн ток болуусу, урматтуу бир тууганым, ушуга масалих, жакшылык байланат жана ушуну менен даража көтөрөт. Ушуну менен, урматтуу бир туугандар, Кудайдын ырайымы түшүп, адамдын кембагалдарга, бейбечараларга бере турган ырайым ачылат. Кыргыздын жакшы бир сөзү бар: «Ач кадырын ток билбейт» деген. Сен ач болсоң, ток болуп ач болсоң, ачтын кадырын билесиң. Көп адамдар билбейт. Илгери бир студент экен да. Анан ата энеси бир жака кетиптир. Тамак кылып, жумуртка кууруп атса, туз таппайт экен. Тузду караса, жок ордунда, биякта жок. Анан телефон: «Апа, апа, туз жок», — десе, «А, жок болсо, народныйга барсаң, туз деген 1 сом 52 тыйын турат, алып ал», — десе, бала ошол жерде түшүнүптүр. Көрсө, туз сатылып алынат экен базардан. Ал ойлоптур, туз деген дайыма туз салгычта, туз башта боло берет деп ойлоптур да. Ал туз сатып келбесе, билбейт да. Ошон үчүн кээ бир биздин бир туугандай же карындаштарыбыз үйдөгү бар нерсени ал жоктой көрө берет да, башкача болуш керек экен деп ойлоп алат. Ошон үчүн эмне, ач кадырын ток билбейт деген философиялык маанидеги улуу сөз бар, урматтуу бир туугандарым.